Assalomu alaykum, hurmatli telekörçülər, hurmatli yaşlar, hurmatli qonaqlar. Bugün sizlər bilan yaşlar sülösün teledolboru şul Bişkek şaharında yerleşken nömer 10-cu kesipçilik liseyində taqtıb aytqanda şul yaşlar sülösün teledolboru qayradan oodo salamatsızlarbı. Jana oşondoy ele anda hurmatli telekörçülər, bugün sizlər bilan negizgi biz talqılay turgan tema şul yaşlardın qızlardın kelecegi jönündö sülöşöbüz. Andıktan kelecek yaşlardın kolunda deybiz. Birok bizdin yaşlarıbız Kazakistan, Rusya, jana başka bizim ülkelerge barıp, al jakka barıp kelerler mıktı, jakşı, akça tavışıp, kebirleri bomuş, soyku, jana başka. Uşunday, jaman ters jakka özgörülüp ketken jaştarıbız dagı çetten çıkat. Uşunday bolsa dagı, uşul temaga serepçi konok bolup kelgen bizdin konokторубуз бар, анда тааныштырып өтөйүн. Энилер үйү коомунун müdürü Tamara Aralbayeva апабыз конокто. Jana ошондой эле Жогорку кеңештин депутаты Ыргал Кадыралиева эжебиз конокто. Коомдук ишмер, Дилмирөөг адеп ахлак жана маданият борбору müdürü Өзбек Чотонов конокто. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу жаштар, анда биз менен бирге болуңуздар. Кызыктын бардыгы, жакшы ойлордун, пикирлердин бардыгы алдыда болот. Анда урматтуу жаштар, ушул жаштардын келечеги өзүңөрдүн колуңардабы, же болбосо өркүндөй бер өзүбөр, өз тагдырың колуңда дейт. Же жогорку кеңештеби, же өкмөттөбү, же Казакстанда, же Орусияда, жана башка, же Кореяда, же Кытайдабы, анда жаштардын келечеги кандай болуш керек? Жаштардын келечегин кимдер түздөп берет, түптөп берет? Анда конокторго берели, урматтуу агайлар, эжелер, ушул жаштарга кандай оюңар бар? Мен могу биздин жанагы кыздарыбыз барып ар жерде жанагы дене кул болуп жүргөнү, жаман иштерге баратканы ошо эң биринчи себеби ошо биз кыздарды туура эмес максатка жолдоп коюп атабыз. Биз кыздарды багуучу кылып атабыз да. Өзүбүздү бага турган кылып койдук. Бул туура эмес. Кыз деген ошо үйдө болуш керек, кыз эне болуш керек, ошо баланы багыш керек. Күйөөнө эмес, элде эмес, өзүнүн балдарын күйөөнө ошо тамак жасап ушундай эле отурушат да. Биз болсо кызыбызды андай рабочий класс кылып койдук. Анан ошо баргандан кийин анан жумуш кыла албай көпчүлүгү жанагындай жаман ишкер барып атат да. Кошуласыңарбы да, урматтуу коноктор, бир топ сындарды айтып өттү. Балким чындап эле ошондойбу? Андай болбосо керек. Эми кыздын кырчач улуу деп биздин кыргыздарды эле жакшы урматтап сыйлап келишкен анда жаштар бар. Саламатсыздарбы? Менин атым Ажара. Биз азыр агайдын айтканына бир аз токтоло кетсем, азыр кыздарды айтып атасыз сиз, үйдө эле үйдү карап ушундай кылыш керек деп. А биз азыр эркектерди көрүп атабыз. Биз биздин президентибиз деле экөө качып кетти алар. Ал эми Отунбаева эжекебиз Кыргызстанды мындай кыйын оор абалдан алып чыкты десек болот. Анан ошондо аялдын деле мындай мамлекетке ушундай жашоого эме кылган мындай укугу деле бар экен да мындай. Мындайча айтканда мындай иштегенге салымы чоң десем болот. Бир розаңарга канча миңдеген розалар тиякта гулятетип жүрбөйбү? Москвада мына көрүп атасыңарго интернеттерден чыгып атат. Жана балдар уже чыдабай кыздардын жүрүштүрүшүнө, кыздарды өздөрү сабап атыптыр, өздөрү самосуд кылып атыптыр. Москвада интернеттерден бүт жерден бүт кыргыз элинин намызын төбөлөп атат. Ушу биздин абийибизди төгүп атат. Ушу бир розага шылтап коюп жүрө албай келесиңер. Мына массалык маалыматтарда көрдүңөр, интернеттен көрдүңөр, ушул ойго пикирлер кандай? Туурабы же туура эмеспи? Ошол жигит туура, жигиттер туура кылдыбы же кыздардыгы туурабы, туура эмеспи? Ошол мындай ачык, айкын туура жолдор болсо айсаңар, мындай факты менен. Болбосо мындай кылсак болмок же кандай кыласыңар? Менин атым Бакытбек. Эме негизинен болсо берде болсо кыздардыкы туура эмес деп ойлойм. Анткени себептен берден эме эркек балдар да кыздардын кылып жүргөн эме сойкулуктарына берден эркектер да арданат. Анткени себеби ар бирибиздин эле карындаштарыбыз жана эжекелерибиз бар. Ошон үчүн алар арданып ошон үчүн сабап атышат да алардычы өз жазасы менен. Берде негизи мен айтып кете турган нерсем берде бардык эле нерсени эми ата энелер күнөөлөгө деп эсептейм. Анткени себеби эме кыздардын баары эле эме оор турмушту эме өз мойнундарына алып алышып эле мен ата энемди багам ушундай мигрантка барсак жакшы экен деп ушундай эме тип азгырылып кетип калып жатышат да. Атыңыз ким? Мамлекетке. Бакытбек. Бакытбек, сиз баягы ушу ата энелер күнөөлүү деп кеттиңиз да, ушу ата энелер төрөгөндүгү үчүн күнөөлүүбү же тарбия бербегендиги үчүн күнөөлүү? Ушундай критерийлер кандай? Берден эме тарбиясы жок болуп кетип жатышат да азыркы жаштардын көбүнчө кыздардын.
Саламатсыздарбы, менин атым Назгүл. Бул жактан чоң жигит айтып кетти да, ата-энелер күнөлүү депчи. Ата-энелер бизди ушул бул жарык дүйнөгө алып келгенине биз ыраазы болушубуз керек да. Ар бир ата-эне мисалы жарык дүйнөгө алып келгенден кийин ошондой сойкулуктарга барсын же бир мындай эме кылсын дебейт да, бул жакшы болсун дейт. Бул кандайча айтты мен ошону түшүнбөй калдым да. Негизи ата-энелер эч күнөөсү жок бул жерден, ар бир кыздын же ар бир баланын өзүнүн дээринен болот да. Ал сыртта жүргөн биздин кыздарыбыз жанагындай терс жактарга барып атпайбы? Ошолор көз карашың кандай эжелериңе, сиңдилериңе? Андай кыздар эми жок дебейм, бар, бирок ар бир кыздын дээринен болот. Андай кыздар да, андай сойкулукта жүрбөгөн кыздар да бар да. Ошон үчүн мындай эркектерге, эркек балдарга көз карашым эми ар бир өзүнүн дээринен болот да, ар бир өзүнүн. Анда алардын дээринде жокпу, кандай? Ал өздөрү билбейм, ошондойго кызыгып кетиштиби же ар бир өзүнүн эмесинен болот болуш керек. Урматтуу жаштар, ошол телепрограмма ушуну алып чыкканыңыздардын себеби ушул көптөгөн кыздарга, көптөгөн ата-энелерге, көптөгөн мугалимдерибизге бир мисал болот деп, үлгү болот деп айта алам. Кыргызстандын былтыркы 2011 жылдагы официалдуу статистика боюнча айтканда 2011 жылы эле Кыргызстанда 72 миң окуучу 11 классты бүтүп мектептен кадам таштап чыгып кеткен. Алардын 38 миң 700 гана билим алуу үчүн республикалык тестке катышкан. 38 миң 700 калганы демек 33 миң 300 мектепте окуу жаңыдан бүткөн окуучулар, булар мындайча айтканда ишсиз же окуусуз калды. Алардын 17 миңи кыздар. 17 миңдин кыздардын кайсыл бир проценти турмушка чыкты дейли, туура башка иш менен неме алаксыды, бирок ушул Кыргызстандан 10 миңден ашык кыздын сыртка чыгып кеткендиги бул байкалды. Демек бул кыздар эч качан бир кесипке ээ боло албайт ал жака барып, же бир чоң заводко, же фабрикага, же машина куруу үчүн, башка нерсе үчүн кирбейт, туурабы? Алардын бардыгы барып карапайым бир эң төмөнкү жумушту алат. Азыр мына Өзбек ажай айтып өттү, ата-энелер кыздарды багуучу катары пайдалана баштады депчи. Бул эң туура. Кыргызда эзелтеден салт бар. Кызды узатуу мезгилинде апасы кызына кошо айтат: көлөкө жерге бактым эле, көкүлгө тумар тактым эле деп. Азыркы күндө кыргыздын кыздарын кантип узатабыз? Коммерцияда жүрдүң эле Россиянын Ташкенттин баарын кыдырып, Казакстандын баарын кыдырып, мени сен бактың эле деп кошо айтабы, туурабы? Ошондуктан урматтуу айрыкча ушул кыздарыбызды, ата-энелерибизди айтмак элем. Биз ойгонолу, ойгонгула кыздар. Биз келечекти сактап калуучу, биз Кыргызстаныбызга кыргыздын жарандарын, Кыргызстандын жарандарын төлөп берүүчү, тукум улоочу жалгыз гана бизбиз. Жакын арада массалык маалымат каражаттарынан көрдүңүздөр. Кыз баланы чечиндирип алып, ал жерде ушул кайра эле өзүбүздүн жигиттерибиз тарбиялык саатты өтүп жатканын көрдүңүздөр. Ал кандай деңгээлде болду? Ал жалпы Кыргызстандан мамлекеттик массалык маалымат каражаттарынан берилди. Бул миллиондогон кыздарыбыздын тагдырын ойлондурат. Миңдеген ата-энелерибиздин кыздарын жөнөтүп коюп, жакшы жашап атат, акча таап айына мага салып атат, жакшы жашоодо жүрөт деп ойлоп аткан ата-энелерибизге аябай түйшүк жаратты. Мен ошол программаны көргөндөн кийин ким кандай таасир алды, ким кандай реакция кылды, ал өздөрүнөн эл баласын. Бирок мен түнү менен уктабай чыктым. Эмне үчүн? Себеби алар менин тең туштарым. Биз каалайбызбы, каалабайбызбы, эртең ошол жаштардын катарында мамлекеттин тагдырын өз колубузга алабыз. Биз кийинки муундун өсүшүнө, балдарыбыздын чоңоюшуна биз салым кошобуз. Жигиттерди күнөлөп атабыз. Жигиттердин күнөөсү бар, бирок ошол жигиттерди дагы бизге окшогон кыздар тарбиялайт. Урматтуу жаштар, кошуласыңар, мынакей бир топ ойлорду, пикирлерди айтты. Ким мындай эмне болсо өзүңөрдү оюңарды айтсаңар, балким өзүбүздөн болуп атабы же эркектерденби же кыздарданбы, ушунун бир оорусу, баш оорунун бир дарысы бар экен. Эми ушунун оорусу оору болду, эми ушунун дарысы эмне? Канткенде оңолобуз же ошентип эле
дайыма уланып кетебери. Саламатсыздарбы? Менин атым Шарипа. Мен чын бул 22 жаштан башка өлкөлөргө барып иштегенге мен деле каршы болом. Себеби мисалы кыздар көбү жаман жолго, терс жолго барат деп айтпайбы? Булардын баары ошо кыздар негиз келечектеги эне жана негиз алар аялдар болот, келечектеги жар. Ошондуктан алар кесибин туура пайдаланып багы өз учурунда ошо туура жол тандап кесибин алып кете албагандан деп ойлойм. Жана жаштын тилегин берет эмес, дейт эмес, ошо жаш кезинен эле алар ошо өзүнүн келечеги үчүн күрөшүүгө камынбаган деп ойлойм. Жана эң алгач биринчи мисалы өзүңдүн келечегиң багы үчүн жакшы кесип тандабасаң сен эч жака эч жерге бата албайсың жана мына могу үй шыпырып жол болсо жана базарларда ар кандай тачка түртүп жүрүшпөйбү? Булардын баары ошо өзүнүн келечегин кесибин туура тандабагандан чыгат деп ойлойм. Жана ошо кыздарга кеңеш айтарым. Ооба, кыздардын баардыгы эле ошо алданып эле кетпестен, балким алардын мен аларды күнөөлөй албайм, балдарды да күнөөлөй албайм, себеби балким кыздардын ошол жерден баягы кыйнап эле ошентип койгондур. Кыйнаппы? Эми алардын 086 справкасы бар да. Эми мен суроом бар да, мисалы чет өлкөгө чыкпасын, бирок берде да мен берде да иштеп өзүндө адам. Кыргызстанда дагы. Кыргызстанда да. Анткени бияка иштейм деп келесиңер, окуйм деп келесиңер, анан кийин эмнеде толтура кыздар жүрөт да. Тетиги жанагы аэропорттун жолунун баары биздин кыргыз кыздар жанагы түндө машинелерди тосуп жүргөн. Анан муну жерлерде, сауналарда, бүт жерде кыргыз кыздар иштеп. Ата энеси ойлоп атат, берет, мына жакшынакай жүрүм менин кызым, акча таап жүрүм, менин кызым окуат деп, кыздардын көбү, көп кыздар жүрүп бияка. Мен ошо эле каршымда бияка чыкканыңардан, күйөөгө чыкканын көрчү. Түнкү көплөктөр көбөйүп атат дейт. Туурабы, туура эмеспи? Булар туура эмес албетте. Кыздар деген мисалы өзүнүн кыздык намысын сактай билүү керек. Булар эң негизги эме болуп саналат деп ойлойм. Жана ошо кыздар өзү эле күнөөлдө, мисалы айлана чөйрөсүн көрүп эле ошо мисалы алар деле сабак учурунда мисалы алар көңүл бөлбөй эле мындай башка нерсени ойлоп баягы сабакта эмне болуп атканын билбейт, кийин окууну эптеп септеп бүтүшөт. Бүткөндөн кийин деле ошо кесип эмне экенин билишпейт. Ошон үчүн ошондой жолго барат деп ойлойм. Мисалы канча университеттиби, кандай академияны бүтөөрү менен мисалы колуна диплом, эме ар кандай сертификаттарды алып чыгат. Бирок кесибин өзү да жакшы билбейт, ошондуктан келип чыгат деп ойлойм, айлана чөйрөсүнөн. Демек эптеп септеп бүтөт, анан эптеп септеп да күйөөгө турмушка чыга албай калат, э? Дагы кыздардан. Бул жерде дагы бир маселе бар да, эмне үчүн 22 жашка чейин деп чектедик? Себеби 22 жашка чейин, мына азыр силер 18, 19, 20 жаштасыңар, туурабы жаштар? 22 жашка чейин эгерде Кыргызстанда болсо, ал кандайдыр бир деңгээлде билими болуп калат. Орто билим болобу, жогорку билим болобу. Айрыкча ошол 22 жашка чыкканда 5-чи курсту бүтүп, бир дипломдун ээси, бир кесиптин ээси болуп калат. Өз укугун коргой алчу адам болуп калат. Жок дегенде кимге кайрыларын ушундай жагдайда калганда. Андан сырткары 22 жашта айрыкча кыз баланын акыл эси калыптанып, бир токтолгон убагы деп эсептейм. 22 жаштан кийин өз жолуна өзү жооп берген убак болуп калат да. Ошондуктан 22 жаш деп чектедик. Бирок кээ бирки ошол теле программаларда, талкууларда телефон кылып айтып атышат ушул нерсени 25 жашка чейин, 23 жашка чейин көтөрүү деп. Бирок чектөөнү. Чектөөнү. Бирок кыздарыбыздын дагы бир ушул акыл эси толгон убагы деп эсептейм 22 жаш. Ошондуктан ушул чекти киргизип атабыз. Андан сырткары урматтуу жаштар, биз окууга бара турган жаштарга, атайын бир кесиптин ээси болгондон кийин жумушка бара турган жаштарга тажрыйба алып келиш үчүн кайрадан Кыргызстанга салымын кошот, туурабы алар? Аларды биз жардам беребиз, аларды биз колдойбуз. Бирок ушул эч кандай билимге ээ болбой туруп сыртка чыгып ата энелерден арыз чыгып атат. Кээ бирки кыздар ата энесин коркутканга чейин барат экен, эгерде жибербесең монтип алам, антип алам депчи өздөрүн. Ошентип жүрүп ошо эл барган жака мен дагы барам деген жака чейин барат экен. Ошон үчүн алар дагы, ата энелер дагы ушул сунушту колдоп колдоого алып аткан убага. Менин ушул жаштардын баардыгы деле ушул чет өлкөгө баргысы келсе керек кыялында. Анан баягы мынакей бизде айына бир жылда Кореяга 2,5 миң кетет экен.
biz bilgen malumatlardan mınan da köp ketişi mümkün. Anan daha bir mesele bolup atat da, bul da öte olup tuu mesele. Hazır bizde oşul Kıtaylardan jeyindeerimiz пайда болуп атат, жылдан жылга өсүп баратат. Анан балким мына сиздин оюңузга дагы биздин жаштар балким мындай омок тойлорун айтат деген ойдобуз. Бая ошол жака барбай деле, ушул жерден өнүп өскөн кыздарыбыз жүрбөйбү? Балдарыбыз бар. Анан биз эми баягы чет өлкөнү көрүп атабыз. Оңолгондору дагы бар, жоголгондору дагы бар. Анан ушул эми оорудан кантип чыгабыз жаштар? Кандай оюңар бар? Мына төрдө коноктор бар. Өзүңөр отурасыңар, балким кандай сунуштарды айтасыңар? Саламатсыздарбы. Негизи бул көйгөйдүн жаралышына мен ата-энелерди себептүү дейт элем да. Себеби бул маселе ата-энелердин балдарына кайдыгер карагандыктан болуп атат да. Эптеп эле барып иштесин, акча салсын депчи. Негизи бул башка өлкөгө барып иштеп келген туура эмес. Ал барганда кандай зыяндуу жумуштарда иштешет? Кыздар чынында оңой эле эч нерсе жок да. А мисалы балдар барып иштеп келсе макул. Алар өздөрүнүн келечегин жашоосу үчүн барып иштеп келип атышат да. А ушул кыздарга туура эмес да, мисалы иштеп келгенгечи бул кыздардын орду, бул үй бүлө болуп ошо балдарды тарбиялап өстүрүү да. Анан буга ошо ата-энелердин кайдыгер, ушу балдарына кайдыгер карашы да, кыздарыначы. Мисалы үчүн эмнеге макул деп эле уруксат берет да, ошон үчүн ата-энелер күнөөлүү деп эсептейм да. Ата-энелер э? Бул кыз айтып өттү да, ата-энелер күнөөлүү деп. Ата-эне эч качан күнөөлүү эмес да. Алар ата-эне балдарына сөзсүз жакшы эле кала тарбияны берет. Алар айтпайт, барып чакка барып иштеп келип ушинтип бузулуп кет депчи. Ата-эне эч качан баласына жамандык карабайт да. Ал бул боло турган нерсе, бул ошол адамдын өзүнөн. Ал өзү кандай жашоого карайт, эмне кайда кылам деген ою бар, ошо экинден чыгат. Мурт ал ойлонот, мен жөн эле акча табуу менен эле жашайм депчи. А кээ бир адамдар бар да, мен ушул кандайдыр максаттарыма жетем, жакшы жумушта иштейм деген. Ошондо ошол ушул нерселер бул адамдын өзүнөн чыгат. Ата-эне эч качан күнөөлүү эмес. Чын эле бар ошо башка чет өлкөлөргө кетип, жакшы акчаларды таап, алардын арасында деле бар ошо сойку менен иштебеген, жакшы окуп, ошол жактан билим алып иштеп, билим жогорулатып иштегендер бар. Ошо. Анан кайра алар келишет, окуп, жакшы билим алып алып, анан мыяктан иштегендер да бар да. Бул ошол адамдын өзүнөн боло турган нерсе. Сен айтып кеттиң, ата-эне күнөөлүү эмес да. Ата-энебиз күнөөлүү болсо, мына кыздардын да намыстыгынан жок болот атпайбы, тарбия жакшы ала албай атат да. Ошон үчүн кыздар жакшы тарбия алсаңар ата-энеңерден. Ошо айтарым. Бул жерде ата-эне күнөөлүү эмес деп атат. Ата-эне албетте күнөөлүү эмес, просто кыздардын өзүнүн дээринен да беш кол тең эмес. Ар кайсы адам ар кандай. Бир кыз жакшы болсо, бир кыз начар болот. Ар бир адамдын өзүнүн дээринен эми ал кыздын деген ата-энеси тарбия бере албай коюп, ошондо кыз начар болуп кетти деген болбойт. Бул жерде албетте ата-эненин күнөөсү жок. Ал кыздын өзүнүн чөйрөсүнөн жана дээринен деп ойлойм. Ошондуктан ар бир адамдын иштей турганга дагы укугу бар, иштебей турганга дагы укугу бар. Эми ал өзүнүн. Сиздин чөйрөңүз кандай? Менин чөйрөмдө кыздарым абдан жакшы жана мен ата-энемден дагы кошумча тарбия алам жана кыздарым дагы ошондой тартиптүү жолдо жүрөбүз. Ата-энеңиз каякта? Ата-энем ушул шаарда эле өзүм менен жашайм. Ата-энемдер менен жашайм да. Чоң кылып э? Дагы жаштар сүйлөсүн. Саламатсызбы, менин атым Айнура. Мисалы Россияга барганда иштесе, ал жерден кыргыздын кыздарын орустар коргулат да. Эмнеге дегенде алар, мисалы мусулманбыз биз, алар болсо христиандар. Коргулганга алар коргул берет, эмне десе биздин кыргыз эмес, биздин эмеде эмес дегендей кылып. А мисалы барганда адамдар баары бир, мисалы көп адам барса ал эркеги да кызы да бир бөлмөгө 20-30 кошулат экен да. Ошол жерден жөн жатышпай ошо болгон жаман ишке барууда экен да. Эгер байкең менен же тууган ата энең менен чогуу барып иштесең болот. Мисалы сен хиджаб кийип жүргөн кызга эч ким эчтеке деп сүйлөй албайт да. Мисалы кыска кийинип жүргөн адамга любой эле адам тийишиши мүмкүн деп ойлойм. Мамлекеттик деңгээлде аракеттер жүрүп атат. Президентибиз өзү барып биздин мигранттарга шарт түзүп берүүсүнө, ал жерде мүмкүнчүлүк берүүсүнө, каалаган убакта чыгарып, каалаган убакта киргизбөөсүнө шарт түзүп атат, туурабы? Бирок кыргыздын кыздары, ошол кыргызстандык кыздар, кыргыз эле эмес, жалпы кыргызстандык кыздарга өздөрүнүн күнөөсү бар деп эсептейм. Себеби баргандан кийин ээн эркин. Кечээ ошол Сапаргүл деген кыздын тагдыры экен, жанагы жабыркагандыгы экен, ушул жабыркап жатканда айтып жатат. Мен тажик, бул кыргыз балдар айтып жатат да, тажик балдар менен кармап алдык депчи.
Туурабы? Ал жерде орустар эмес, ал жерде ошол эле башка мамлекеттерден келген мигранттар менен болгон мамиле болот. Сөздүн бары. Эмне үчүн Тажикстандын кыздары мынчалык деңгээлде барбайт? Эмне үчүн Өзбекстандын кыздары мынчалык деңгээлде барбайт? Кыргызстандын кыздары демократия. Биринчи эсек биз демократиялык өлкөдө жашап атабыз. Биздин укугубузду бузуп атасыз деп чыгып атат азыр, туурабы? Эмне үчүн ал жактагы өздөрүнүн укугун психикалык жактан, моралдык жактан жабыркагандыгын эсепке алышпайт. Мисалы үчүн кыргыздын кыздары балдарын таштап жаткан боюнча, төрөп таштап жаткан балдар боюнча эң алдыңкы орунга чыгып атат, туурабы? Мисалы үчүн Түркмөнстанда жакшы бир токтом кабыл алынган. Кыздарды чет мамлекеттик жигиттерге турмушка чыкса, мамлекетке калың төлөйт. Аны менен мамлекеттин чөнтөгү байып же чөнтөгүнө салып албайт мамлекет. Ошол кыздын счетуна салынып, ошол кыз эгерде кайрадан бактысы болуп кайтып келе турган болсо, ошол кызга арналат ошол сумма. Эмне үчүн Түркмөнстандын кыздары ушуну менен кадыр баркка ээ болуп, өздөрүнүн дүйнөлүк аренада баркы бар? Түркмөнстандын кыздарынын бир өзгөчөлүгү бар экен да, көптөгөн мамлекеттердин ортосунда. Аларды балашат экен аттын үстүндө жакшы ат мингендиги менен айырмалашат экен. Кыргыздын ар бир кызы ат минет, туурабы? Ар бир кызы аттын кулагына ойнойт мисалы үчүн. Да, сөзүңүзгө каралчы, ушул жерде бир маселе бар да. Мисалы чечендерди алалы. Алардын кыздары сойкусу жок. Эмнеге? Же көчөдө калганы жок. Ушунун да бир мындай себептерин айтып берсеңиздер. Мен айтмакмын да, мисалы мына ата-энелер күнөөлүү эмес атса, мисалы ата-эне кыз күйөөгө чыкканча милдеттүү карап турушу. Кое бербеш керек. Мисалы мына бул Бишкекке келтирбеш керек эле. Келсе кошо келиш керек эле. Ушу карап жүрүш керек. Эмесе карабаса мына жазып аткан нерсе мына болуп атат. Москвада болуп аткан Москвада биякта деле кытайлар менен негрлер менен дагы ким менен жүрүү бүт бери менен. Ошон үчүн ата-эне күйөөгө чыккыча ата-эне жооп берет. Күйөөгө чыккандан күйөө жооп берет. Мына ошондой болуш керек. Анан мен жана башында айтпадымбы? Биз кыздарды багуучу кылбаш керек. Биз кыздарды максаты башка, үй бүлө курсун. Вот баланы баксын, ошол эң негизги. Бул деле чоң иш, бул деле мамлекетке пайдалуу иш. Анан баарыбыз президент болобуз, депутат болобуз деп жүрөр биз. Кандай жаштар оюңар? Сизге кошулбагандар өтө көп. Азыр эжеден баштайлы, келиңиз анда. Туруп алыңыз. Мен Рыскулова Жылдыз Калмуратовна, мугалим болуп иштейм. 7 жыл болуп калды иштегениме. Мен ушул ата-эне күнөөлүү дегенге негизи кичине кошулуп дагы кетем. Себеби менин атам журналист болгон, Рыскулов Калмурат деген. Биз жаш кезде ушул кыздардай, ушул студенттердей болгон кезде бизди саат 9:00 жаткырат эле. 9:00 жатыш керек, 8:00 укташ керек, жакшы укташ керек. Анан телевизор көрсөтпөйт болчу. Бир жактан азыр телевизорлордагы көп каналдар ачылып, жана MTV деген канал мына жакында жоголуп кетти. Ошону мен аябай сүйүнүп атам. Кудайга шүгүрчүлүк. Ошо вообще көрсөтпөй эле калса экен деп. Себеби ошол негизичи мен ушинтип ойлойм. Себеби мен атам ошо кичинебизде көрсөтпөй уктатып, азыр баамдап атам да ошолордучу. Өзүм дагы ушул студенттердей балдар, кыздарым бар. Бир кызым, эки улум. Анан ошолорду карап, бул студенттерди карап, негизги эмеге ушул передачаны да дайым көрөм. Балдарымда көрсөтөм ушул передачаны. Аябай жакты, бул жаштарга көп таалим бере турган передача деп ойлойм. Мен атам ушул ошентип көрсөтпөйт эле, анан ошол деле туура болгон экен. Азыр ошо MTV жакшы эми көрсөтпөй калды атпаймынбы? Экинчиден, сеңиз бияктагы кыздар капа болуп атат. Капа болбойт. Мен буларга даже сабакка келгенде дагы бир 5-10 мүнөт ар бир ушу кыздарга сабак өтүп кетем, ушу именно тарбия боюнчачы. Өзүм лектор пропагандистмин. Биз кыргызбыз, ыймандуу болушубуз керек. Даже кыздар менен балдар сүйлөшүп атканда эле айтам, кыздар антип сүйлөбөш керек, кыздар назик болуш керек деп. Биринчиден, экинчиден ушул телевизордагы көп ушул эмелер биздин жаштарга үлгү болуп атат. Бирок экинчиден ата-энелер деген эмне үчүн айтып атам? Анан мен күйөөгө чыкканда эми как раз шаарда үй бар болчу. Ал үй менин фамилиямда болчу. Анан байкем менден барып ошого кредит берип атыптыр, ушул кредит алам деп мага барды. Анан анын артынан эле өзүмүн атам барды. Жылдыз алып бербе, өкмөт берип атса деле алып бербе. Себеби кыздар бир тууганына эмес, эч кимден
karıs albaş gerek, karıs berbeş gerek de. Oşunda dile men güp, nünçün antoy tatat de, birok alıp bergen jok mün. Anan giyin oşol akça, inflyatsiya olup, giyin eme görüp kalıp, bayken bir kança tarınıp jürdü da. Azır men o kinolordu görüp, day, jaştardı görüp, güp, tiyanak çıkar otam da negizi. Oşul atene dağı kişine baldarga oşu eme koyuş gereken. Anan bir jakka jönötpöş kerek eken. Sebebi al jakta bir tuuganın bolup ishenchiliktüü bolso jönötüş kerek. Azır mo kinolordu körөлү мен ушул жерде отурулу өзүм коркуп кеттим. Мен балдардын да кеде суранышат. Биздин эле лицейди бүткөн, бирөө пор болуп иштейт, бирөө парикмахерский болуп иштейт. Алар деле кызыгышып атат. Эми заманына жараша деп коёбуз. Бирок атенеге тыюу салыш керек экен. Мен айтам, ден соолугуңуз жакшы болсо, Кудай буйурса ушул жерден Кыргызстандан деле иштесе болот. Ушул ата-энелер азыр эми тилин алабы азыркы жаштарыбыз. Мына азыр бизде эчебизди айтып өтпөдүбү? Баягы мурун кошок айтчу эле деп. Анан азыр кайра таап кел, жол болсо урда алып кел деген ата-энелер бар да. Ошол туура эмес. Туура эмес. Такыр мен ошого кошулбайм. Негизи ата-эне болгондон кийин ушу Кудай Алла жараткандан кийин ушу балдарды жакшы карап. Мен эжеге мындай суроо, эжеге мындай суроо да, мына депутат эжеге айтты да, 22'den кийин же 23-25'ten кийин уруксат бериш керек булар кеткенге да. Анан булар күйөөгө качан чыгыш керек анда? Негизи бирок сабак окуп, илимий эмелер менен окуган кыздар булар жаман жолго барбайт дейм. Даже алардын убакыты жок болот. Мен мындай эмелерге кошулам негизи, эгер чыныгы илим менен окугандарды мамлекет аркылуу договор менен жөнөтсө болот. Аякта ишенчиликтүү чтоб закон түрүндө. Анан мындай эле жөн эле тааныш, анан мындайга жөнөткөнгө ата-энелер күнөөлүү. Себеби ал жерде мен өзүм суроо мындай да, суроо. 22-23 жаштан кийин уруксат берели, барып анан кийин өз билгенин кыла берсин. Жок, эми анан кийин булар эч нерсе кылбайт. Мен ойлоп атам, 22'ден наоборот бузулуп кетиши мүмкүн да. Күйөөгө чыга турган мал өтүп баратпайбы? Кандай бул? Туурабы же туура эмеспи? Булар бышып калды да, бышып калды 22 жашында. Анан булар еще жөө берсек еще бышкан убагында. Эгерде бир тууган байкелери менен үй бүлөсү менен жөнөтсө болот деп ойлойм. Ата-энелер күйөөгө чыкпайбы? Булар күйөөгө чыкпай эле барып иштеп жүрөбү чет өлкөлөрдө? Ардан Орска чыкмак болуп эле же. Жок, кээ бирде мисалы үчүн мен өзүм деле бир жыл жашап келдим негизи Красноярскийде. Бирок жөнү үй бүлө менен барса, тияктан деле үй бүлө менен барып, тиякта кыргыздар менен может кыргыздын кыздары 22 жашка чейин турмушка чыкпай калган кыздар бул өтө эле кем. Бул же илим менен кеткен кыздар 22 жашка чейин же чоң бир карьерага болгон кыздар эле турмушка чыкпай калбаса, 22 жашка чейин дээрлик кыздар турмушка чыгып бүтөт, туурабы? Эмне үчүн биз чек койдук? 22 жаштан баштап айтып атпаймынбы, баягы акыл эси беленденип калат, калыптанып калат, турмушка чыккан болот, балким 22 жашка чейин 22 жаштан кийин дагы чек коюп коюлсак, балким күйөөсү менен кететтер, туурабы? Турмушка чыгып алып, күйөөсү экөө барып бирге иштейли дегендер. Себеби жакшы сөз бар. Эркек иштейт, аял топтойт дегендейчи. Ошол топтогону бараткандыр жанында, үй бүлөсү менен бараткандыр. Ошон үчүн бул нерсеге биз жол ачып беришибиз керек. Тамара апа. Сизде кандай ушул азыр мына эжебиз айтып атат, кошуласызбы? Эмне кошулсаңыз, эмнесине кошуласыз? Балким бул азик айткандай кеч болуп калбайбы? Оюңузду айтсаңыз. Саламатсыңар балдар. Мен силерге айта турганым мындай да, мисалы үчүн боорки энелердин, энеаттардын күнөөсү бар дегендиги чын. Себеби айылда окуп жүргөн кыздарды билет да, балдарды кандай окуп, кандай деңгээлде окуганын. 3 менен бүттүбү же 4 мененби, 5 менен бүттүбү? Алдыга карап отуруп эле бирөөнүн кызы өтүп келип турган окуй, малдын баарын сатып туруп окууга жиберели дейт. Ал ошо боюнча эле келет, ошо мал сатылган боюнча эле келет. Ибияка келип алып аны квартирага чыгарат эше. Квартирага чыкканда ошол канды булон болуп эле кыздардын баарын чакырып эле же окуудан жок, же иштен жок, же үйдөн жок, энетасынын акчасын короткондон башка эчтеке кылбайт. Ошон үчүн энеталар ошол үйдө турганда эле кыздар эгерде сабакты школдон жакшы окуй албаса, биле албаса, кызым сен окуй албайт экенсиң, биле албайт экенсиң деп мындай акылдуу аял болуп турган болсо, ичияк жасагандын оокаты мындай, конок күткөндүн оокаты шарты мындай болот, боорку тамак жасагандын оокаты мындай болот, тигиндей мындай болот деп туруп эле акырын көңүлдүү де жакшынакай бирөөгө турмушка чыгарып жибериш керек. Антпесе бияка келип алып эмне кылып атышат, аяка келип алып туруп мынакей 17 000-20 000 сом эме контракт төлөп атат. Аларды атырап атат эткен жок. Кайта баштан акча суроп атат. Анын кийин кийимдердин акча суроп атат. Анан кийин же бияктан окууну да бүткөн жок.
yokun bitmedi şu kuartira kadar da sürüp atat buna men hazır şu men tem paylanıp aytayın hazır men bir 15 minutta erte gelip o parkta oturdum bir iki kız gelip oturdu iki kızın yanına varıp otursam alardan sülüşkenim de bugün geçinde kayak varıp yaşayabız deydi kayak varıp yatabız deydi kayak varıp turabız deydi. Ya апалдарга акча сураш керекпи, сурабаш керекпи дейт. Эми ошончолу проблеманы айтып отурам, сен проблема создавать этпейли. Анын көрчө жакшынакай бир ылайыктуу жигит бар, айылда жакшынакай жигиттер бар. Жакшынакай бирөө эне таң таап берген бирөө. Орус кыздары эмес, турмушка кыргыз биздин кыз, кыргыздын кыздары. Турмушка чыгып албайсыңар бул. Үйлүү жайлуу болуп каласыңар, бир жакка барсаңар, үй бүлөңөр менен барасыңар, балдарыңарды көтөрүп аласыңар, күйөөңөрдү ээштип аласыңар. А жанагы 30-40 качкан кыздарды айтайынчы, койтусам кызым. 30-40 чыккан мына жакында бир жакка бир өлүм болду. Ошо жакка барсак, мына кандидат наук акчасы бар 10 миң сомдон алып барды дагы киши ордуна көрүнбөй калды анын сиңдиси бир эки үч эки баланы ээштип алып туруп барды анын кокуу өйдө күйөө бала кайда кетти сен төргөткүн деп калды а берки кыз театрда калып калды ошон үчүн боорукке турмушка чыгам деген сөз ал чыгыш керек эртерээк 22 чыгасыңбы 21 чыгасыңбы 18 чыгып элебиз мынакей ушул даражага жеткенбиз а эмне үчүн чыкпаш керек экен эртерээк чыгып турмушка чыкса ушул баягы президенттик шайлоодо депутаттык шайлоодо бир аз голос көбөйүп э жок кыргыздарды көбөйтүш керек да кыргыздарды көбөйтүш керек да кыргыздар азайып атпайбы тендерный саясат деп бир балекеттин баарын баштап койду отурушат ошо боюнча ар бир кайната кайнене мисалы үчүн мына менин да эки уулум бар ушу эки уулума кандай келин алам деп ойлойм эки уулума кечээги мигрант болуп баласын төрөп таштап кеткен келин аламбы же таштап келип кайрадан унчукпай билимге келип отурган келин аламбы же бир билимдүү менин кийинки муунумду татыктуу тарбия бере турган туурабы биздин жолубузду улай турган балдарды тарбиялап беребү деп себеби баардык нерсе эненин колунда энеси идеал болсо баласына анда ошол балдар дагы энесинин жолунан атасынын жолунан карап өсөт туурабы ошондуктан урматтуу кыздарыбыз дагы бир жолу айтам ойгонгула биз билимдүү болсок биздин кыргызстаныбызга билимдүү балдарды төрөп беребиз билимдүү анан ыймандуу болсо тарбиялуу болсок ыймандуу болсок биринчи нерсе кечиресиз биринчи нерсе кыз бала үчүн дагы келечек муун үчүн дагы айта турган сөзүм бул биринчи кезекте ыйман экинчи кезекте тарбия үчүнчү кезекте ден соолук андан кийин билим сөзсүз ушул төрт нерсебиз бизде болсо анда биз келечекте татыктуу жаран боло алабыз мен эмем бар да мисалы эжеге каршылыгым бар да мисалы дипломдуу болгон келин болсо жакшы тарбиялайт анан